Арал радиосу өз отуруларын Түзовода улантат. Кыргызстандын рыногуна Газпром концернин кириши 2014 жылга туура келет. Андан бери аталган концерн Газпром Кыргызстан компаниясын уюштуруп, Кыргызстандын аймактарын газдаштыруу маселесин колго алган. Бүгүнкү күндө мына ушул иш кандай жүрүп жатат, алдыдагы убакыт ичинде кененирээк маалымат бермекчибиз. Студиянын номери 68-06-06 жана 0701-11-44-30 WhatsApp номер аркылуу дагы суроолорду жөнөтө аласыздар. Ал эми бизге келген мейманыбыз Газпром Кыргызстан компаниясынын генералдык директорунун кеңешчиси Арзымат Алдаяров. Арзымат мырза, саламатсызбы? Саламатчылык. Мына 4 жылдан бери ошол Кыргызстандын аймактарын газдаштырууну аталган ишкана колго алып жүргүзүп атат. Азыр аймактарга колуңуздар жеттиби же бул процесс Чүй облусу анан Бишкекте гана жүрүп атабы? Биринчиден силерге бизди ушинтип чакырып, элге маалымат берүү үчүн мүмкүнчүлүгүңөргө түзгөнгө чоң рахмат. Ыраазычылык билдирет элек. Эми андан тышкары ушу биз компаниябыздын жумушун жөнүндө айтып кетсек, биз 2014 жылы Кыргызстан рыногунда өзүбүздүн ИФИ-ди баштап, бирок инвестициялык программа 2015 жылы өкмөттүн заседаниясында катталган. Андан тышкары азыркы убакытта биз ошол убакыттан бери 400 километр газ төтүктөрүн куруп чоң-чоң газификация жумуштарын баштадык. Эми биринчиден сиз айтып кеткендей, азыр эң мындай көп жумуштар ошо түндүк жагында өтүп атат, Бишкек шаарында, анан Чүй өрөөндө өтүп атат. Бирок 2017 жылы бир Ош жанындагы Жапалак айылында жумуштар өткөрүлө баштады. Эми акын-акындан келе жаткан 2 жылдын ичинде андан тышкары ушу Оштодо да, Жалал Абадда да буюрса жумуштар, газификация жумуштары башталат. Азыркы учурда ушул жалпысынан өлкөнүн бардык аймагын газдаштыруу качан аяктайт? Эми бул жумуш биздики биринчи эң негизги документибиз, генералдык схема деген бар, газификация жана газдаштыруу боюнча генералдык схема деген бар. Ал 2015 жылы иштеп чыгылган, анын мөөнөтү 2030 жылга чейин каралган. Биз ушу газификация боюнча жумуштар өткөрүлүп атканда, биринчи жумушубузду баштаганда ушул генералдык схеманы өкмөткө көрсөтүп, биздин элибизге да көрсөтүп, министерстволорго көрсөтүп, аны тактап, ушул генералдык схеманын негизинде 2030 жылга Кыргыз Республикасынын газификация деңгээлин 60% чейин көтөрөбүз дегендер пландарыбыз каралган да. Жалпысынан өлкөнүн ошо газдаштыруусу үчүн бюджеттен канча, Газпром ишканасынын атынан бюджетинен канча каражат жумшалды азыр? Биз эң негизги жумушубуз Кыргыз Республикасынын өкмөтү жана Россия Федерациясынын өкмөтүнүн ортосундагы кол коюлган келишим негизинде өткөрүлүп атат. Ошол келишимде биз 5 жылдын ичинде 20 миллиард рубльдан аз акча киргизе албайбыз да, бул инвестиция. Инвестициялар 20 миллиард болуш керек. Бирок азыркы убакытта биз эсептеп көрсөк, мындай бардык инвестициялар деп десек, бир 24-25 миллиардка чыктык азыркы убакытта биз. Биз ошондуктан өзүбүзгө алган милдеттерди мындай толук аткардык да. Андан бирок мындай эсептеп көрсөк, азыркы убакытта ал жумуштар өткөрүлүп бүтө элек. Биз инвестицияларды да андан ары Кыргызстанга киргизе беребиз, жумуштарды өткөрө беребиз. Анткени эң негизги максатыбыз ошо газификация деңгээлин 60% чейин 30 жылга чейин көтөрүш керек дегендей максатыбыз бар. Уланталы программабызды студиянын номери 68-06-06 жана 0701-11-44-30 WhatsApp номерин териңиздер. Дагы бир угарман эң алгачкы суроосун мындай жөнөткөн экен. Газпром Кыргызстандын келишими менен бир топ аракет көрүлүп атат, бирок дейт газга болгон төлөмдүн баасы кандай болот? Этап-этабы менен кымбатташы мүмкүнбү же ушул эле калыпта төлөйбүзбү деген? Эми тариф политикасы ошол эле келишим негизинде каралган. Ал жерде мамлекеттик орган бар, мамлекеттик агентство топливно-энергетический комплексти, отун комплексти регулятору. Ошол келишимде бизге бүт каралган өзүбүздүн расходторубузду жаап бериш керек да, тариф. Бирок азыркы убакытта ал тариф дефициттик.
Мисалы, біз бүт жұмшаған қаражаттарыз алға қаралған емес, бір 30%, 30% дефицит бар да. Ошондықтан біз дағы ошол мамлекетпенен да іштеп атабыз, тарифті көтеріп керек дегендер пландарыз бар, бірок еме мұндай ақын-ақыннан көтерілсе дағы. Бірок біздікі ең негізге ошу тарифті көтеру емес, газдың көлемін көбейту да. Біздікі газдың көлемін көбейтсек, тариф көтерілбей қалышы мүмкін деле. Азыркы вакытта тариф эми айдан айга өзгөрүлүп атат, бирок эми бул Кыргыз Республикасынын националдык валютасы сом долларга караштуу айдан айга мындай же көтөрүлөт, жылдайдай өзгөрүлөт да. Дагы бир жагдайда, мисалы ушул негизи газдаштыруу маселесине келгенде, Кыргызстандагы буга чейин иштеп аткан ушул газ курларынын дээрлик көпчүлүгү мындай эскирген да. Материалдык, моралдык жактан дагы эскирип бүттү да. Анан ушул жаңылуу маселесин дагы Газпром Кыргызстан толугу менен мойнуна алып иш жүргүзөбү? Бул эң негизги эң негизги милдеттердин бири, биз ушу Кыргыз Республикасынын газ системасын, газ транспорттук системасын жаңыртуу жана модернизациялоо деген милдеттерибиздин бар. Ошонун ичинде, мисалы мен айтып кетем, бир чоң-чоң албан долбоору өткөрүлдү. Былтыр биз чоң магистралдык газопроводду куруп бүттүк. Бул магистралдык газопровод Бухарский газоносный район, Ташкент, Бишкек, Алматы деген чоң магистралдык газопровод. Бул Кыргыз Республикасы эле эмес, бүткүл борбордук Азияга чоң маанилүү долбоор болду да. Бул газопровод менен Бухара райондон Кыргызстанга да, Казакстанга да газ алып келилет. Анан ушул газопровод 40-45 жыл мурун курулган экен. Анан ошондон бери бир да капиталдык ремонт эмес, же реконструкция өткөрүлгөн эмес. Ошондуктан биз эң негизги ошо чоң долбоорубуз 113 километр куруп бүттүк. Андан тышкары мындай чоң-чоң долбоорлордон дагы бизде Сокулукта мындай чоң компрессорный станция бар. Ошол компрессорный станциядагы капиталдык ремонт жасадык. Газораспределительный станция деген бар Сокулукта, аны да жасап чыктык. Мындай эң негизги модернизация жумуштарын да өткөрүп атабыз. Андан тышкары бизде мындай распределительный газопровод деген бар. Магистралдык газопроводдон шаарга чейин өткөрүлгөн газопроводдор, шаардын ичинде өткөрүлгөн газопроводдор. Алардын кебелдердин карап көрсөк 60 жыл, 70 жыл мурун курулган газопроводдор бар экен. Аларда дагы жаңыртуу жумуштарын өткөрүлүп атабыз. Быйыл ушу 3 жылдын ичинде 120-130 километрден ашык километр газопроводдорду жаңыртып, андан ары бул жумушту дагы буйурса өткөрүлө берет. Улантабыз студиянын номери 68-06-06. Кыргызстандын аймагын газдаштыруу маселесине талкуулап сүйлөшүп жатабыз. Суроолорго Газпром Кыргызстан компаниясынын генералдык директорунун кеңешчиси Арзымат Алдаяров жооп берип жатат. Мындан тышкары сиз сурооңузду 0701-41-30 WhatsApp номер аркылуу дагы калтырсаңыз болот. Кийинки угарманыбыз мындай суроосун берип атат да. Бишкек шаарынын 50 чукул жаңы конушу бар дейт. Алардын бардыгы толугу менен газдаштырылабы же бул этап-этап менен ишке ашабы деп кайрылган экен. Бул абдан актуалдуу суроо болот. Анткени чын эле биз баарыбыз билебиз, Бишкек шаарынын жанындагы мындай чоң-чоң көп жаңы конуштар бар. Алар аякта да суу да жок, электричество да абдан кыйынчылык болуп атат, газ да жок болуп атат, коммуникациялар жок болгондуктан биз биринчиден ушу келгенден баштап эң биринчи негизги максатыбыз ушу Бишкек шаарынын жанындагы жаңы конуштарга газ берүү максатыбыз болчу. Ошондуктан 2016-2017 жылы мындай чоң-чоң программаларды өткөрдүк. Инвестициялык программасы негизинде 2016-2017 жылы 16 жаңы конушка газ өткөрүлдү. Мындай 400 километр газопровод курулду да. Анан мындайча айтып кетсек, ал эми этап-этап менен болот. Анткени бизде каражат жеткен менен мындай ресурстар жетпей атат да, эл да жетпей атат, жумушчулар да жетпей атат, специалисттер жетпей атат. Анан ошондон этап-этап менен газификацияны өткөрүш керек. Андан тышкары мындай газификация этаптарын өткөргөндө айылдан айылга мындай тепкичтей өткөрүш керек да. Биринчи мисалы, биз азыр аякта айтып кетсек,
биринчи биякта Арчебешик деген жыл массив бар. Ошол жактан биз аз газификатор өткөрөтөбүз. Андан ары Акоргой деген жыл массив бар. Ошондон биринчи биз газ түтүктөрүн Арчебешикке алып барыш керекпиз. Аяктан газификатор өткөндөн кийин анан Акоргой алып барыш керекпиз да. Ошондуктан мындай андан тышкары гидравлический расчёт деген бар. Ал технический жагынан дагы ошону карап чыгыш керек. Анан ошонтип этап-этап менен буюрса биз ойлоп атабыз, ушу дагы келе жаткан 2 жылдын ичинде Бишкек шаарынын жанындагы бүт жаңы коңшуларда газификациянын жумушун буюрса бүтөбүз. Байланышта угарман бар, саламатсызбы? Алло, саламатсыңарбы? Биздин атыбыз Беридор болот. Ысык-Ата району, Чүй облусу, Красноречка айылынан чалып жатабыз. Бизге газ качан кирет, ошол тууралуу маалымат берип көрсөтсөңүз жакшы болот. Ысык-Ата району, Красноречка айылы. Жаныңызда коңшулардын баардыгында барбы газ? Бизде кант шаарынан 8 километрде турабыз, бизде кантта газ бар. Рахмат. Ысык-Ата районунда газификация населённый пункт Красная речка Ысык-Атинского района деген бизде инвестициялык программада каралган, бирок каралганда 2021 жылга инвестициялык программа киргизилген. Кийинки угарман кайрылган экен, саламатсызбы дейт. Селекция айылына качан газ берилет? Бул инвестициялык программаңыздарда камтылганбы, барбы дейт. Селекционный деген село бар. Бул Бишкек шаарына жакын айыл. 2020 жылга да каралган ал инвестициялык программасында. Улантабыз. Кийинки угарман, саламатсызбы? Эле жаксыңарбы? Кудайга шүгүр, өзүңүздү тааныштырсаңыз, кайдан чалдыңыз? Калыс ордодон тиги мейманга газ боюнча суроо берели деди элек. Айтыңыз. Биз мына калыс ордодон, калыс ордого качан кайсыл убакта газ кирет деген эле бул планда барбы? Жаныбыздан магистральный провод өткөн, ошол бизге тез эле кирет болуш керек. Ошону качан болот бизге айтып берсеңиз дедим эле. Рахмат. Рахмат. Калыс ордо жыл массиви каралган инвестициялык программанда, бирок ал 2020 жылга каралыптыр. Мен азыр ушу атайын маалыматтарды карап чыгып атам. 20 жылга каралган экен. Кийинки угарман сурап атат. Газдаштыруу маселесине келгенде дейт, бардык каражатты Газпром Кыргызстан өзү көтөрөбү дейт, же жергиликтүү элдин, айылдын, андагы жашагандардын дагы жеке салымдары болушу зарылбы? Биз инвестициялык программасынын негизинде шаардын ичиндеги жана көчөдө өткөн газопроводторду Газпром Кыргызстан компаниясынын инвестициялык программасынын каражаттарына курулат. Андан эми ошол көчөдө өткөн газ түтүктөн өзүнүн үйүнө газопроводду киргизүү бул жеке салым болот да. Ар бир потребитель өзүнүн же үйүнө, же банясына, же котелуна алып барыш үчүн өз жеке каражаттарын жумшаш керек да. Бирок ошол маалыматты алдым, мен бир аз айтып кетейин дедим эле. Быйыл биз мындай чоң акция баштадык. Кээ бир жумуштарды биз азыр бекер өткөрүп атабыз. Мурун Газпром Кыргызстан келериде ал жумуштар врезка, пусканаладка жана эскиз дегендер жумуштары бир 5-6 миң сом болчу экен. Ал жумуштарды биз азыр бекер өткөрүп атабыз. Андан тышкары бир метр газопроводдун 1 метр погонный метри мурун 1100-1200 болчу экен. Ал жумушту биз азыр 600 сомго өткөрүп атабыз. Эмне үчүн бул жергиликтүү элдин чөнтөгүндөгү каражат негизинде эсептелип атабы же бул жардам катарыбы? Бул эми социалдык долбоор. Мындай социалдык долбоор болгондуктан да, анткени биз деле баарыбыз түшүнүп атабыз, биздин элибиздин экономикалык акыбалы кандай экен. Ошондуктан биз жардам берүүдө бул мындай чоң-чоң скидка жасап атабыз да. Андан тышкары мындайча айтып кетсек, биз биринчиден Газпром Кыргызстан ушул инвестициялык программасын карап чыгып атканда, Газпромдо мындай өзү Россияда мындай экен да, алар Газпром өзү ошо шаарга чейин алып келет экен, шаардын чек арасына чейин. Андан тышкары андын шаардын ичинде өзү же мэрия өткөрүү, же эл чогулуп өткөрүү, ар кандай ушундай практика бар экен да. Бирок биз эми Газпром Кыргызстанда иштеп баштап аткандан кийин андай практика болбойт. Биздин өзүбүздүн жергиликтүү мэрияларда деле мынчалык каражат жок, элде да мындай каражат жок дегендиктен мындай чоң чечим кабыл алынган. Ал чечим негизинде ушу көчөдөгү шаардын ичиндеги газопроводдо Газпром Кыргызстан өзүнүн каражаттарын өткөрөт деген чечим кабыл алынган. Дагы угарман байланышта экен, саламатсызбы? Саламатсызбы. Угатабыз сизди. Бир суроо бар, Бишкек шаарынан чалып атам. Асфальт жолдорду казып жазып атпайбы? Ошолорду кайра өзүңөр жамайсыңарбы же мэрия жамаш керекпи?
ким жалап атат ошо. Рахмат сурооңузга. Бул да мындай чоң актуалдуу маселе болуп атат да. Ошо ар бир жыл массивте биз жумуштарды өткөрүп атканда, кээ бирде жумушту жерде да казабыз, асфальт дагы казып атабыз кээ бир жерлерде. Ал жумуштар кайра ошол жолдор болгон акыбалына келтирилет. Биздин өзүбүз ушундай маалымат берип коёюн. Асфальт болсо, асфальт болот. Мындай грунтовка болсо, кайра грунтовка кылып жасап беребиз. Биз бүт акимияттар менен жана кварталдар менен да тыгыз иштеп атабыз. Фотография болуп, кандай болгон акыбалына кайра келтирип турабыз да. Кийинки угарман сурап атат: "Нова Покровка айлана газа качан газ түтүгү өткөрүлөт? Бул планда барбы?" дейт. Рахмат, бул Покровка айылы бар бизде каралган. Бул дагы Ысык-Ката районуна карайт, 2020 жылга каралыптыр. Киргизия 1 же Кытай элчилигинин үстү жагына качан газ тартылат? Самойленко көчөсүнө рахмат дейт. Эми көчөсүн мен силерге тактап бере албайм, бирок Киргизия жана Ынтымак деген жыл массивтер бар. Алар буюрса 2019 жылы жумуштар өткөрүлөт. Азыр проектно-изыскательский жумуштар өткөрүлүп бүтүп атат. Буюрса ушу сентябрь айында ал долбоорлор калыналынат. 2019 жылы жумуш башталат. Аймактарды газдаштыруу маселесине токтолуп жатабыз. Газпром Кыргызстан компаниясынын генералдык директорунун кеңешчиси Азамат Алдаяров суроолорго жооп берүүдө. Кийинки угарман сизди угатабыз. Алло, саламатсыңарбы? Саламатчылык, кулак сизде. Кайдан чалдыңыз? Мен Бишкек шаарынан чалып келем. Ак Бошоо боюнча. Ак Бошоо. Анан ошол соглашениянын ким неме Газпром өзү эле долбоор көтөрүп өзү эле газ киргизип баштайбы, же ошо Ак Бошоонун чоң барып сүйлөшүш керек болсонун билейин беле. Рахмат. Ак Бошоого айылы 2000 жаңы коңушу 2020 жылга каралыптыр, бирок мындай да биз мен айтып кеткендей газ түтүктөрүн көчүдөгү газ түтүктөрүн биз өзүбүз куруп өтөбүз. Анан ошол газ түтүктөрүн куруп атканда биздин мындай атайын подрядчик бар, эксперт монтаж деген компания, же биздин өзүбүздүн жумушчуларыбыз силерге келип анкета чогултуп заявленияны чогултуп кетет. Анан заявленияны чогулткандан кийин долбоор эскиз жасалып чыгат. Ошол эскиздин негизинде смета иштеп чыгат. Иште ошол сметаны сизге көрсөтөт. Сиз макул болсоңор, же долбоор менен макул болсоңор, бияктан газопровод өтөт. Биздин менин там казаным тияктабы же плитам тияктабы деп бүт баарын карап чыккандан кийин, ошол сметаны предоплата кылгандан кийин жумуш башталып, биз сизге газды үйүңүзгө киргизип беребиз. Бишкек шаарынын коду 0312, байланыш номерибиз болсо 68-06-06. Дагы бир угарманды угалы, саламатсызбы? Саламатсыз, дагы бир жолу. Казылган жолдор өз калыбына келтирилет деп атпайсыңарбы? Ошол Васильева молодая гвардиядан баштап бир нескиге чейин казылды да, кайра өз калыбына келтирилбей жарымына чейин жасап туруп, асфальттап туруп чыштап саласты. 2-3 ай болду, ошону карап койсоңор. Рахмат, мен жазып алайын сиздин немеңизди. Маалыматты биз подрядчикке жиберип, аны жасаттырабыз. Бул жерде 2-3 угарманыбыз окшош суроону коюп атат. Газпром Кыргызстан ишканасы дейт. Бишкек шаарына көбүрөөк жанагыдай автомобилди толтуруучу, газ менен толтуруучу компрессордук станцияларды куралабы деп кайрылган. Мындай үчүн алдагы бир чоң биздин өзүбүздүн мындай чоң направлениябыз. Автогазонаполнительный компрессорный станциялар деп коет. Бул ошо автомобилдерди, автоунааларды газ менен толтуруу станциялары. Азыр абдан көбөйүп атат. Абдан көбөйүп атат. Анан биз мындай станцияларды дагы буюрса кура баштайбыз. Азыркы убакытта инвестициялык программада дагы 2 ушундай станция курулат. Буюрса, буга чейин канчасы бар азыркы күнгө чейин? Азыркы күнгө биздики 4 станция бар шаарда. Шаарда 2 станция, бирөө Кара Балтада, бирөө Токмокто. Ошондой 4 газ толтуруу станциялар бар. Буюрса, шаарда дагы келе жаткан 2 жылдын ичинде дагы 3 станция курулат. Бул эми шаардын жанакы түштүк жагында да. Уланталы, саламатсызбы? Шаардын жанакы түштүк жагында да. Алло, жакшыбы? Саламатсызбы? Айтыңыз сурооңузду. Алло, жакшыбы? Мен суроом мынау. Ошко эмне коесуңарбы? Газ. Мен суроом мынау, ошко газ өткөрүлөбү деп атат.
Мен жана айтып кеткендей, азыркы убакытта жапалак деген айылда газ түтүктөрү курулуп атат, бирок 2020 жылга Ош облусундагы жана Кашкар кыштак, Петелетка, Кызыл кыштак, Жаңы кыштак, Амир Темир, Актилек, Туран, Түлүккен деген жаңы коңуштарга газ берүү жумуштары өткөрүлүп баштайт. Ал 20 жылга каралган. Дагы бир угарманыбыз сурап атат, Бишкек шаарын гана долбоордо камтыйсыңарбы дейт, же болбосо мисалы башка аймактарга дагы келесиңерби? Айталык Нарында кычыраган кышта газ келсе деле абдан жакшы болот эле, бул силердин долбоордо камтылганбы деп кайрылган. Бизде биринчи келгенден баштап ошо Нарын, Ысык Көл областарында каралган, бирок эми бечинен эмне айтып кетиш керек, биз иштегендей активдүү газификация жумуштарын баштаган убакыттан бери 3 эле жыл өттү. 3 жылдын ичинде 40 жылдан бери жасалбаган жумуштарды 3 жылдын ичинде өткөрө албайбыз. Мындай туура түшүнүш керек. Ошондуктан биз ошо биз айтып кеткендей, жылдан жылга этап-этап менен мына биринчиден ошо келе жаткан дагы 1 жылдын ичинде 20 жылга чейин акцентибиз ошо Чүй өрөөнүндө Бишкек шаарында болот. Андан мына өзүңөр билип атасыңар, азыр маалымат боюнча 20 жылдары түштүккө келе баштайбыз. Эми Нарын менен Ысык Көл областары биздин генералдык схеманын ичинде 23-24 жылдарга каралган да. Ошондуктан этап-этап менен бүт республика боюнча газдаштыруу буйруса болот. Буйруса бир 5 жылдын ичинде Нарын облусуна дагы газ жетип калат экен да, э? Буйруса. Кийинки угарман саламатсызбы? Алло. Оо, угатабыз сизди. А, угатасыздарбы, саламатсыздарбы? Саламатчылык. Биз Арчебеш конусунан чалыптык эле, атым Алмаз. Бизде мындай суроо болуп атат. Биздин жаңы конушка газ түтүктөрү кирген. Жана казылган жерлерден же воздушный болуп өткөн трассасы бар да. Анан ошол эки батыш жагынан өткөн труба бир көчөнүкү. Чыгыш жагына чыгарса болобу ошол экини, болбойбу? Бизге проекттерин түшүндүрүп айтышты эле, арыз жазсаңар каралат деп. Ошо арыз жазганыбызга бир 2-3 ай болду, бирок ошо каралбай эле кайра уже көмүлүү иштери жүрүп атат да. Ошо экини кандай чечсек болот? Анткени кийинки көчөдөн огород менен алганга бизге мындай анча-мынча бир эмелер жаралышы мүмкүн да. Рахмат, азыр жооп берсин анда. Бул дагы бул маселени мен билем. Бизде кээ бир жылы массивдерде ушундай проблема болуп атат. Көчөнүн бир жагынан газ төктөрү өткөрүлүп, көчөнүн экинчи жагына газ өткөрүлгөн эмес, түтүктөр курулган эмес. Бул эми биздин күнөө эмес, бул ар кандай жанакы коммуникациялар бар да, ал жерде электричество да бар, водопровод да бар, канализация да бар. Ошондуктан биз эми биринчи келген эмеспиз. Ошондуктан кээ бир жерлерде газопровод өткөрүлгөн өткөрүүгө мүмкүнчүлүк жок. Бирок азыркы убакытта биз ошо жумуштарды дагы өткөрүп атабыз. Ошо көчөнүн тескери жагына газ түтүктөрүн мындай подземный газопровод деп коет, подземный выход деп коет. Биз жерди казып, тиги тескери жагына мындай выход 2 же 3 үйгө бир выходты өткөрүп беребиз дегенде жумуштар өткөрүлүп атат, анализ өткөрүлүп атат. Кээ бир жерлерде техникалык мүмкүнчүлүгү да жок болуп атат. Мен өткөндө биз шаар боюнча бүт анализ чыгарганбыз, бүт жыл массивдер боюнча 367 ушундай выход керек экенин далилдегенбиз, бирок техникалык жанакы строительный норма, норма и правила боюнча ошонун ичинде 67 эле ушундай выход мүмкүнчүлүк бар экен. Азыркы убакытта биз ошо акча каражаттарын каралып, буюрса ал чечилсе, ушу бир айдын ичинде ушундай выходтарды чыгарып беребиз. Кийинки угарманды угар алдында дагы бир жагдай жөнүндө сурагым келип атат. Мисалы бүгүнкү күндө баягы Газпромго берип атканда, ишкана өтүп атканда биздеги газ куурлары абдан эскиргендиги жөнүндө айтылды эле да. Анан негизи ушул канча бир 30-40 жылдан бери алмашылбаган баягы ички трубаларга, газ куурларына толугу менен диагностика жасалып болдубу, абалы кандай экен? Мен айтып кетсем, мындай бүт газопроводдорду 100% десек, анын ичинде бир 30
пайызден көп газопроводтары 40 же андан көп жылдан бери колдонулуп келеткан газопроводтар экен. Дагы бир 20% ошо 20-дан 40 чейин жылдан бери колдонулуп келеткан газопровод экен. Ошондуктан биз мындай инвестициялык программа, бул инвестициялык программа жылдан жылга газификацияны, бирок андан тышкары мындай көзүбүзгө келген газопроводдо да жаңыртуу программасы бар. Мен айтып кеткендей, ошо 2 жылдын ичинде дагы 113 километр жасап чыктык. Андан ары жылдан жылга бир ошо 100-120-130 километр газопроводдор алмаштыруу жумуштарын өткөрүлөбүз. Андан тышкары ушу жаңыртуу боюнча маселени айтып кетсек, андан тышкары бизде 300-дөн ашык потребительдер бар, абоненттер бар. Ар бир абонентте счетчик бар. Ал счетчик биздин балансыбызда. Ал счетчиктер дагы канча жылдан бери поверка өткөрүлгөн эмес экен, ремонттоо жумуштары өткөрүлбөй экен деген. Ошондуктан азыркы убакытта биз ушу 3 жылдын ичинде 60 миңден ашык жаңы счетчиктерди сатып алып, абоненттерге жаңы счетчиктерди коюп бердик да. Кийинки угармандын суроосун берейин. Сиздерге дейт, кайрылыш үчүн атайын кат жолдошубуз керекпи? Ар бир аймактардан дейт. Мисалы, биз жаңы конуштун биринде жашайбыз. Биздин аймакка газификация кылып берсеңер жакшы болот эле. Эске алынабы же атайын өзүңөрдүн тандоо критерийиңер барбы деп кайрылган экен. Бизде өзүбүздүн дагы ар бир жаңы конушка кирердин астында мындай техника экономическое обоснование деген бар. Биз техника жагынан да караштырабыз, экономика жагынан да караштырабыз, ар кандай критерийлер бар. Эң биринчи критерий эми техникалык мүмкүнчүлүгү пайда болуш керек да. Биринчиден ошо мен айтып атайын, тепкичтей болуп бир айылга келгенден кийин эмки айылга газ берүү мүмкүнчүлүгү пайда болот. Бирок мисалы ошол эле азыркы убакытта 5 күнгөгө бара албайбыз, анткени 5 күнгөгө чейин көк жарага барыш керек дегендей да. Ошондуктан техникалык расчетто бар, экономикалык расчетто бар, бирок бизге келген же айыл өкмөтүдөн болобу же өзүңөр мындай чогулуп заявленияларды топтоп кат менен бизге кайрылсаңар, ал дагы эске алынат, каралат, андан ары ошол бүт жана критерийлерди карап чыккандан кийин чечим кабылданат да, кайсы жыл массивке газопровод куруу жумуштары баштайбыз деген. Улантабыз программабызды суроолорго Газпром Кыргызстан компаниясынын генералдык директорунун кеңешчиси Арзымат Алдаяров жооп берип жатат. Байланыш номерибиз 68-06-06 жана 0701-11-44-30 WhatsApp номер аркылуу дагы сурооңузду жөнөтсөңүз болот. Биз газдын печкасын сатып алалыбы же отопленияга жетишерлик болбосо көмүр жагып эле олтуралыбы? Люксембург айылына качан берилет деп кайрылган экен. Рахмат, Люксембург айылы газ коюп баштадыңар, бирок бизге газ жетишерлик келбей атат дейт. Кантип Люксембург айылында бул переходящий объект деп коебуз. 2018 жылы жумуштар өткөрүлүп атат. Андан тышкары 2019 жылы дагы газификация жумуштары алып карылган. Ошондуктан газга кошулбаган райондор да газга кошулат буюрса. Эми жанакы печка же казан боюнча да суроо болуп кетиптир. Мындайча эсептеп көрсөк, газ менен үйдү жылытуу чыгымдары бир ай, бир күндө 270-280 сом болот экен. Бирок көмүр менен дагы эсептеп көрсөк 250-260 болот экен. Бирдей эле болуп калат экен. Анткени эми бизде биринчи мындай эсептегенде көмүрдүн тоннасын эсептейбиз да, бирок мындай эсептеп карап көрсөк, баары эле шаарда көмүрдү тонна менен алууга мүмкүнчүлүгү жок экен. Кээ бирде ушул жаңы конуштарда көмүрдү мүшөк менен, андан ары чака менен алып атат экен. Ошондуктан мындай эсептесек, мындай чоң деле эмес экен. Андан тышкары эми удобство жагынан да кандай эсептөө болот? Бул кечинде туруп же түнү бою туруп көмүрдү колдонбой эле газ менен эсептей берсе болот экен.
Кийинки угарман суроо атат, Газпромго дагы дебиторду карыз калк арасында барбы дейт. Эгер андай болсо, алар менен кантип эсептешип атасыңар? Бул кыйынчылык жараткан жокпу деп сураган. Жок, дебитордук карызы проблема жок болуп атат. Эми биринчи келгенде дагы ошондой чоң-чоң проблема болчу. Мындай төлөгөнгө көнүлө экен. Анан ушул 3 жылдын ичинде биз дебитордук карызын пайызын 43% азыркы вакытта 8% чейин түшүрдүк. Баары эле мындай убагында эле төлөп атат. Эч кандай мындай проблема жок азыркы вакытта. Тариф маселеси боюнча дагы 2-3 угарман кайра суроо коюп атат. Тариф жогорулабайбы деген. Мен эми азырынча айтыш кыйын. Азыр айтыш кыйын, эми бул маалыматты биз тарифти өзүбүз койбойбуз да, бизге тарифти мамлекет коёт, ошондуктан мамлекеттик органдарга мындай суроо жайдаш керек да. А негизи тариф сиздер жумшаган чыгымда толук актайбы же актабайбы? Ошо мен айтып кеткендей, биз бүт жасаган чыгымдарды толук актабайт. Азыркы вакытта бир 30% дефицит бар. Биз аны ошол дефицитти Газпромдон Россиядан толук алып атабыз да, ал субсидия болуп бизге берилип атат азыркы вакытта. Уланталы программабызды студиянын номери 68-06-06. Кийинки угарманыбыз суроо берип атат. Жапалак айылына газ келет деп айтышты эле, качан толугу менен кирет деп кайрылган экен. Бул Ош облусунан. Ош облусунда Жапалак айылында газ өткөрүл газ түтүктөрү курулуп бүттү. Азыр мындай 100 потенциалдык абонент бар. Азыркы убакытта 30 кошулду, дагы бир 70 абоненттер кошула элек. Кошулорго газ азыркы убакытта ушу мен айтып кеткендей жеке чыгымдарына газ өткөрүлүп атат. Кыргызстандын өзүнүн газы жетеби, же болбосо өлкөнүн түштүк региондагы газ булактарынын ресурстук базасы кандай иликтөө жүргүзүлүп атабы деп кайрылган. Азыркы вакытта биз биринчи келгенден баштап эле ушундай ресурстук база проблемасы чоң болчу. Анткени түндүк жагында эми эч проблема жок. Буяктан чоң газопроводдор өтөт. Казакстандан да, Россиядан дагы, Өзбекстан дагы газ жетип атат. Бирок түштүктө ар кандай проблемалар болуп атат. Бул политика эмес, технический жагынан мындай проблемалар болуп атат. Өзбектерде өзүнө газ жетпей атат. Кыш убагында, абдан мындай суук убагында. Ошондуктан изилдөө жумуштары көбөйтүш керек, өткөрүш керек. Бирок биздики бизде түштүктө жана Кыргызнефтегаз деген мамлекеттик заводубуз бар, бирок анын мындай акыбалы да жакшы эмес болуп атат. Жылдан жылга газдын добычасы түшүп атат да. Мисалы азыркы убакытта карасак, 3 жылдын ичинде бир 30 миллион кубометрден 25-24 миллионго түшүп калды. Анан андан ары жылдан жылга мындай чоң инвестиция келбесе, ушул Кыргызнефтегазындагы өзүнүн булактары түгөнө баштайт. Ошондуктан биз дагы изилдөө өткөрүп атабыз. Ал Кыргыз Республикасынын өзүбүздүн да ресурстук базасын жаңыртуу үчүн, өзүбүздүн газыбыз пайда болуш үчүн бир 350-400 миллиондон $4-4 миллион ашык инвестиция керек. Ал азыркы убакытта мамлекет дагы, өкмөт дагы ошол проблема менен иштеп атат. Ар кандай инвесторлорду издеп атат. Биздин оюбузча аяка инвестор келбегенче мындай өзүбүздүн газыбыздын түштүктө газ проблема боло берет азыркы убакытта. Негизи мисалы электр энергетикасы сыяктуу эле бул газдаштыруу маселесинде келгенде дагы мындай коммерциялык анан техникалык жоготуу болобу, болбойбу? Болсо анын көлөмү кандай? Азыркы убакытта коммерциялык жоготуулар бизди түшүрдүк. Биз менин оюмча азыр эсептеп көрсөк бул бир 0.5% аз. Анткени бул абдан мындай чоң жумушту өткөрүлдү ушул 3 жылдын ичинде. Эми техникалык нормативдүү потерялар бар, бирок эми ал техникалык потерялар азыркы убакытта 7%га жакын болуп атат. Бирок мындай айтып кетсе, 2012-2013 жылдары түштүк областтарында 35-40% чейин жоготуулар болчу экен. Азыркы убакытта бүткүл республика боюнча да 7%га чыктык биз. Азыр дейт, бир кезде Өзбекстандан газ ала албай абдан кыйынчылыкты тартып жалдыраган күндөрүбүз болду дейт. Азыр ошол кыйынчылыкты жеңдикпи деп кайрылган.
Мындай толук айтканда эч проблема жок. Жанакы мен айтып кеткендей, келишим негизинде Газпром Кыргызстан өзүнө мындай чоң милдет алган. Кыргыз Республикасынын абоненттерине үзгүлтүксүз стабилдүү газ берүү милдети бар. Ошол жумушту, ошол милдетибизди биз толук аткарып атабыз. Бирок мен айтып кеткендей, түштүк областтарында проблема бар, аны биз чечип атабыз. Бирок ошо жылдан жылга добычанын көлөмдөрү түшүп атат. Ошондуктан да чоң-чоң инвестиция аны аяка да жумшаш керек болуп атат. Бул эми азыр өкмөттүн проблемасы болуп атат. Биз дагы кошулуп ушул проблемага иштеп атабыз. Эми чечим ушу G2 келе жаткан 1-2 жылдын ичинде чечим кабыл алыш керек. Мен билгени ушул Газпром Кыргызстан компаниясы мындан тышкары багы газдаштыруудан тышкары дагы Кыргызстан үчүн ири социалдык долбоорлорду ишке ашырып келе жатасыздар да. Ушул долбоорлор жөнүндө дагы угармандарга маалымат берип өтсөңүз, бул кандай негизде ишке ашат, жалпы элдин кайрылуулары дагы мындай кабыл алынып алар эске алынабы? Газпром Кыргызстан биринчи ушу Кыргыз Республикасында жумуш иштеп башталганда эле Кыргыз Республикасынын өкмөттүн жетекчилери менен анан Газпромдун жетекчиси Миллер менен да кол алышып келишимге келишкен, кабыланган. Кыргыз Республикасында Газпром балдарга деген чоң социалдык проекттин реализациясы башталды. Ошондон бери Кыргыз Республикасынын бүткүл аймактарында 7 жана чоң физкультурный комплекс курулуп бүттү. Мындай азыр айтып кетсем, шаарларында Талас, Карасуу, Ош, Кызылкия жана Бишкек шаарларында ушундай комплекстер курулуп өттү. Андан тышкары ошо Ысык Көлдө жана Бактоо долоонотуда жана Көчмөн айылдарынын бир оюндары ошо өткөрүлгөн. Анан Арашан айылында чоң-чоң мындай жаңы физкультурный комплекстер курулуп өттү. Азыркы убакытта дагы Жалал Абадта жана Нарында ушундай чоң комплекстер курулуп атат. Буюрса ушу 2-3 айдын ичинде ал жумуштар бүтөт. Андан тышкары билесиңер, шаардын түштүк аймагында Газпром жаңы мындай мектеп куруп атат. Бул мындай жаңы чоң бүткүл жана современный технологиялар боюнча курулган мектеп болот деген тилектер бар. Айтыңызчы, мына ушул иш чаралар, ошол эле спорт комплекстеринин курулушу кандай негизде ишке ашат да, чечим кантип кабыл алынат? Бул кайсы жерде жайгашуу боюнча чечимин биздин мамлекетибиздин өкмөтүндө кабыл алынат. Биз бизге кат келет. Мисалы ушул ушул жакта быйыл 2019 жылы бул жерде ушундай комплекстерди куруп берсеңер болот эле деген кат келген негизинде биз жумуштарды баштайбыз. Ал чечим биз кабыл албайбыз. Сиздердин ишиңиздерге ийгилик каалайбыз дейт. Чындыгында элди де үзгүлтүксүз газ менен камсыз кылуу иши акырындап жолго коюлушуда. Анан эң негизгиси дейт, сервистик тейлөөнү дагы колго алсаңар деп кайрылган экен. Ал да проблеманы билебиз. Эми биз ошо айтып атпаймынбы, көп жылдан бери Кыргыз газда мындай эл дагы биздин дагы сотрудниктер үзгөнүп калыптыр. Газ керек болгондуктан баары эле ошо очередке туруп анан сурангандыктан ар кандай мындай сервис дагы проблемалар бар экен. Эми ал жумушту да өткөрүлүп атабыз. Буюрса мен айтып кетсем, биз жана Единое окно деген сервисти киргизип чыктык 2015 жылы. Бул эми газга кошулуу керек болгондо эл бизге келип бир Единое окного бир заявление деле таштап кетет, болду. Эч мындай чоң-чоң мисалы эсептеп көрсөк 44 справка же документ керек, чогултуш керек болчу экен. Аларды биз азыр 5-5ке азайттык. Андан тышкары очередьте күтүп турчу экен газга кошулуу үчүн. Азыр газга кошулуу үчүн эч кандай очередьте жок. Бүт баарын керек, бизге өзүбүз керек болгондуктан ал жумуштарды бат-бат өткөрүп атабыз. Бирок ар кандай деле проблемалар азыркы убакытта бар. Биз азыр жаңы мындай автоматизированный информационный системаларды киргизип атабыз. Мындай человеческий факторду азайтуу үчүн. Ошондуктан буюрса эмки жылы мындай жаңы сервистер дагы пайда болот да. Андан тышкары шаар боюнча биз Бишкек тургундары үчүн атайын жаңы офистерди ачып атабыз. Мурун 2 жерде эле офис болсо, биз дагы 2 офисти ачтык. Азыркы убакытта дагы 2 офисте жумуштар өткөрүлүп атат. Буюрса ушу жаңы мындай отопительный сезонго
жаңыдағы екі офис пайда болады. Ош жана Аламедин базарларын жанында. Негізі ұшыл газ түтігін құрылыш тейлі мәселесінде кімдер іштешет? Қырғызстандық атулдар бұл же Орусиядан келгендерін дағы салымы чоң? Біріншіден жанақы чоң-чоң долбордорды мен айтып кеткенде жанақы магистралды газопровод құру, компрессорның станция бойынша құру деген долбордорды көйінші ұшу Россиядан келген специалистер істеп шықты. Анткені мен біздің Қырғыз Республикасында өз-өзімдай профессионалдар жоқ екендіктен да, анан же проектирование, же строительствоға дағымдай жұмысшылар жоқ болғандықтан Россиядан келіп іштеп жатқан. Бірок азырынқы уақытта ақырын-ақырындан біздің дағы специалистеріміз пайда болып жатады, үйреніп жатады. Ошондуктан кебир жумуштарды биз өзүбүздүн жумушчулар менен өткөрүп атабыз. Газификация жумуштары бүткүл эле Кыргыз Республикасынын тургундары. Биз өзүбүздү Газпром Кыргызстанда 99% Кыргыз Республикасынын тургундары, баары эле Кыргыз Республикасынын тургундары. Ошондуктан акырын-акырындан дай научный илимий базасында көтөрүп атабыз. Биз чоң академия Газпром деген долбоор бар. Ошол долбоордун негизинде биз Томский политехнический университет, Тюменский политехнический университет, Московский университет нефти и газа имени Губкина деген мындай чоң-чоң атуу белгиликтүү университеттер менен атайын келишимдерди түзүп, алар бияка келип атайын Кыргызстан үчүн квоталарды берип атат. Ошол квоталардын негизинде биз ошол университеттер менен чогуу тестирование экзамендерди өткөрүп, биздин Кыргыз Республикасынын абитуриенттерине квота берилип, алар азыр ошо 2 жылдан бери ошо Томскийде бир 40 ашык, Томсктан да Түмөндө 40 ашык абитуриенттер, студенттер окуп атат. Эми алар менен да биз келишим түзүп атабыз. Алар ал жерде бюджет негизинде окуп, жакшы дипломдор менен бүтсө, алар бизге келип иштегенге мүмкүнчүлүгү пайда болот. Биз менен ушундай келишим түзүлгөн. Жакшы баалар болсо, биз аларды конкурс эле жок эле биздин Газпром Кыргызстан жумушка алабыз да. Жана сиз айтып өттүңүз да, илимий ишке дагы көңүл бөлүп атабыз деп, жана ушул Кыргызстанда жана газ бар жерлер барбы жокпу деп чалгындоо иштерине артыкчылык берилгенби? Кандайсыз? Чалгындоо иштерине. Чалгындоо. Газдын кору барбы, бизде запасы барбы, жокпу деген иштер. Ал жумуштарда өткөрүлүп атат. Мен айтып атканда биякта Газпром Интернешнл деген биздин дагы бир компаниябыз иштеп атат. Ал ошондой геологоразведка жана добычной жумуштар өткөрүлүп атат. Эми мен айтып кеткендей, ресурстук база, Кыргыз Республикасынын ресурстук базасын изилдөө үчүн мындай чоң-чоң инвестициялар керек. Биздин өзүбүздүн базабыз бар. Карап көрсөк, 4 миллиарддан ашык кубометр газ изилденген, бирок аларды эми добыча кылыш үчүн дагы мындай чоң-чоң инвестициялар керек да. Каражат салыш керек дагы да, чоң. Кыргызстандын аймагын толугу менен газификация кылуу маселеси качан, канча жылда чечилип бүтөт, бул жөнүндө айта аласызбы дейт Уарман. Эми жана генералдык схемасынын негизинде 30-жу жылга чейин каралган 60% көрсөткүч бар, бирок биз практика боюнча бул генералдык схема иштеп чыгылгандан кийин дагы жаңы генералдык схема, дагы бир 30 жылга генералдык схема эсеп чыгат. Эми анчалык алыс мен биз эле карай албайбыз го. 30-жу жылга чейин ошо 60% көтөрөлү, андан ары буюрса дагы жумуштар болот. Таластагы, Талас облусунда дагы газдаштыруу маселеси кандай чечилген, качан толугу менен ишке ашат деп сураган. Талас областында азыркы убакытта Аманбаев айылында газ бар, бирок биздики ошо инвестициялык программасынын негизинде 20-жы жылы Аманбаева, Көкдөбү, Манас жана Кызыл Жылдыз деген шаарларында, айылдарында газ пайда болот экен. Андан тышкары буюрса ушу 21-23 жылдары Талас шаарында дагы куруу үчүн мындай долбоор түзүлүп атат азыркы убакытта. Бирок эми айтып кеткендей, биринчи этап боюнча Талас менен Нарын Ысык Көл областары ушу 5 жылдык инвестициялык программасынын ичинде каралган да. Буюрса, бир 10 жылдын ичинде Кыргызстандын аймагынын бир 80% эң жок дегенде мындай газдаштыруу маселеси жолго салынып калат экен да. Бизде ошондой максат бар. Эми ошол максат үчүн бүт өзүбүздүн күчтөрүбүздү жумшайбыз деген
тилегибизде бар да. Анан көп угармандар ошол сиздерге байланыш номериңиздерди сурап атышат. Көйгөйлөр менен кантип кайрылсак болот? Газдаштыруу маселеси боюнча биздин аймактарда өтүнүчтөр арбын дейт. Бизде жанакы ысык линия деген бар, Газпром Кыргызстан компаниясында ал жерге чалып, маселе ар кандай маселелерди чалып эсе болот, информацияны да билсе болот, керек болсо ошол номерлер менен счетчиктин показаниясын да бизге жибере берсе болот. Азыр жазып алсаңар, бул шаардык номер 0312-68-07-07, Мегаком 0551 68-07-07, Билайн 0776-68-07-07, анан О деген Нортелеком компаниясынын номери 0701-68-07-07 номерге чалып, бүт маалыматты билсеңер болот. Чоң рахмат, анда ийгилик каалайбыз. Суроолорго Газпром Кыргызстан компаниясынын генералдык директорунун кеңешчиси Арзымат Алдаяров жооп берди. Бишкек шаары боюнча 0312-68-07-07 телефон аркылуу байланышып, бардык кошумча керектүү маалыматтарды ала аласыздар. Ал эми Марал радиосу өз уктурууларын түз абада уланта берет. Толкунда калыңыздар.